Так, атыңызды айтып коюңуз. Атым Эрнест. Эрнис, Эрнис аксакал, эмне болуп түшүп калдыңыз больницага? Больницага көп жылдан бери таксовать. Чарчаган кезде жана Флеш деген валяны ичип, акыркы ушул результат ушул болду. Таксовать этесиңер, уйку келет, анан Флештен бир күндө канча ичесиңер Флеш? Төрт бешти болуп кетет кээде. Төрт бештен болуп кетет кээде, көп болгондо, э? А так бир эки уже чай ичкенде ичип коесуңар. Ичкенде. Күнүнө эле, э? Алыс жолго чыкканда экини сөзсүз жаныңа саласың, экини, үчтү. Анан эки бөйрөк иштебей. Азыркы учурда ушу эки бөйрөгүңөр иштебей, заара чыкпай калды. Ооба. Анан эки сеанс бардыңар уже, эки диализге. Мына моундай, могу жерде подключичный трубка турат, подключичный катетер. Төрт бардым. Төрт бардыңыз, э? Ооба. Мына деген, мына диализге барып, искусственный почкага могу жалга барып атат уже. Төртүнчү сеанс. Дагы иштебей атпайт. Дагы эле иштебей атат. Почка иштебей, кичине кичине эле заара чыгып атат. Почка иштебей атат. Мына азыр отуруп алып өкүнүп аткандагысы, мына каякта Флеш түшчү элем деп. Мурда айтчу беле ушинтип, Флештен жаман бөйрөккө жардам неме берет деп? Элдер айтып калчу да. Айтып калчу. Бул химия аны эки бөлүгүн талкалайт деп. Ошол да, ошондой болуп атпайбы. Ошол эми мына азыр алынган интервьюну ага туугандарга жөнөтөлү, сабак болсун аларга, ичкендер болсо токтотсун дегендей. Макул, рахмат. Жок.